Эми биринчи маселе. Россияга барса эле асмандан жамгыр болуп доллар жаап аткандай 11'de өткөн балдар паспорталары менен кетип калып атышат. Ата-энеси жиберип атат, ойлонбой туруп эле. Бирок адебиз, бу дейбиз 6 айдын ичинде өткөн жылы наркотикалык заттарды таратты, сатты, даярдады деп туруп 201 бала кармалыптыр. Алар эмне ошол бизнесе жүрөт дейсизби? Болгону жумасына 10.000 рубльден 15.000 рубльден беребиз деген кулактандырууларды окуп алып туруп, анан кийин шылуундардын торуна илинип калып, байкуш балдарга убал эле болуп атат. Буга өзүбүз да күнөөлүүбүз. Ата-энелер дагы жардам бербейт, түшүндүрбөйт. Бул жакта бизде система да жок. Ошон үчүн мигранттардын укуктагы сезимин даярдоо боюнча бир системаны ойлонуп табыш керек. Биз да качканга даярбыз. Керек болсо волонтерлорду тарталы. Ушул багытта иштейли. 201 баланын тагдыры 6 айлык, андан бери да канча болду бир жараткан билет. Экинчиси, менин кыздарым Казактардын Балапан деген телеканалын көрүп отурушуп казакча сүйлөй баштады. Эмне себептен дегенде 24 саат бою бул канал казак тилиндеги мультфильмдерди берет экен. Кудайга шүгүр азыр орусча, англисче, башка тилдердеги мультиктерди, контентти алар YouTube'тан таап алат. Бирок биздин баластандын жарымынан көбү башка мындай расмий тилде болуп атат да, ушуну толук кыргыз тилине өткөрүш керек. Бул оңой нерсе эмес албетте. Өз мамлекеттик тилди мындай зордуктап, зордоп же болсо бир административдик метод менен үйрөтө албайсың. Ушундай таалим тарбия, идеология менен үйрөтөбүз да. Бирок ал үчүн контентке акча керек, өкмөт ушуга бир акча бөлүп, продюсерлик борборлорду, анан кийин котормочуларды тартып ушул багытта иштейли. Баластанды толук мамлекеттик тилге өткөрүү боюнча. Андан кийин Түркияга барсаң сурайт дейт, силерде Айтматовдон башка жазуучу жокпу деп. Эмне себептен дегенде биздин жазуучулардын китептери чет тилдерине которулбай калды. Жазуучулар байкуштар кайсыл акчасында которот? Жок дегенде эл тандаган бир 3 китепти жылына дүйнөлүк тилдерге которолу, орусчага, англисче, түркчөгө жана башка тилдерге. Ошого дагы мамлекет каражат бөлүп берсе экен. Анан айылдарга барсаң, майып балдар мектепке барбайт экен, кабыл албайт экен. Ошолорго инклюзивдүү класстарды кандай кылабыз? Кече мына министрге берейин дедим эле. Эми алар да майып болгону менен окуш керек да. Дүйнөдө майып болуп туруп дүйнөнү башкарган Рузвельт адамдар чыккан, билесиз. Ошон үчүн ушул багытта иштейли.